Достор, бүгүн жума намазда Абдышүкүр ажынын сөздөрүн угуп, силер менен бөлүшкүм келди. Америка барган жөнүндө айтып берди да. Америкада дейт, саат 11де эле өзгөчө улгайып калган жаштагылар укташат экен дейт. Анан эртең менен биз намазга даярданганда алар зарядка жасап чуркашат экен дейт да. А бизде дейт, түнкү 1-2лерде кафелерге барсаң, кафелер толо дейт адамга. Түнкү 12де тойканада той эми эле кызып баштаган болот дейт да. Анан менде мындай ой келди да: чын эле биз эс алганды да билбейт экенбиз да. Негизичи биз көлгө барабыз десек, көлдө мисалы үчүн барып алып, пляжга толтура дарбыз сарбыз, тамак аштын баарын алып алып, ошол жака отуруп тамак жеген эле барабыз да. А тоо десе, мисалы үчүн, Ала Арчага барганда, ал жакта дагы ошо барып эле, ошол жака барып дымдама жасап, плов жасап, шашлык жасап, жеп ичип келишибиз керек да. А Америкада, мисалы үчүн, бир дос балам кечээ жакында эле бир Нью Йоркто, Бруклинде, Кони Айленд, по моему, ошондой бир пляжга барыптыр. Пляждын карасаңар, бир да зонт жок, адамдар мындай эле барат, загорать этет, сууга түшөт, кетишет да. Даже мусорный урналар таптаза да. А биздики көлдү элестетсеңер, дарбыз сарбыз, жанагы кумда отуруп алып, тамеки чегип, тамекилерин тыгып таштап, ушундай да. Негизи көп нерсени үйрөнүшүбүз керек эле дагычы. Биз ошолорду салыштырып алып бүткөндөй кейисин да, чын айткандачы. Ошондой эле, достор, могу Америкадачы пляждарда скутер менен кататься эткенге тыюу салат экен, тамеки чеккенге, жада калса чипсы жегенге тыюу салынат экен да. Бизде деле негизи ошондой кылыш керек да. Пляжга бардың, ал жака эмне үчүн барасың? Сууга түшүп, күнгө күйүш үчүн эле да. Анан жатып алып, кечки ал жерде тамак аш жеп, кечки отурбастанчы. Тоого барганда эле ошо да. Ала Арчага барып көрсөңөр, иностранецтер сумкасына бир сэндвич салат, бир батончик, эки батончик салат, суу салат 1 литр, болду. Тиги водопадка же жанагы Рацек беле, эмне, ошол жака чейин басышат, түшүшөт, үстүнөн тамактанышат, жешет, ошону ылдый кетишет, болду. А бизде жок, тоонун ошол жака барабыз, өйдө чыкпайбыз дагы, жатып алып, кечке тамак жеп туруп, ошо менен келе беребиз. Анан кайра пиво ичип, мас болуп, тамеки чегип, мусор кылып, таштандын алгандар алып кетет, ыргыткандар ыргытат.